Бир ат Айгерим Расул кызына карап туруп: «Бара бара бизге окшошуп кетип атасың а», — деп коет экен. Биостайл. Кыжырыма тийген суроолорго жооп берем. Эки. Ооба, кыздардын деле буту сасыйт. Кыздар менен коштошобуз. Биостайл, чоң рахмат. 0,4 упай. Мен бака. Үч команда, бир команда менен коштошобуз 0,6 упай менен. Кана, экиден тамаша. Туугандар, фантазияны жандырыңыздар. Гүлназ Чыныбек кызы эжекебиз Африкага барып, негрлерди көргөндөн кийин «аттиң ай, аттиң ай» деген сөздүн маанисин түшүнүптүр. Фантазияны өчүрө бергиле, жакшынакай эле тамаша айтам. Бир нике түнгө кирип бараткан ташбака светти өчүргүчө таң атып кетиптир. Лидер, чоң рахмат. Кезек Кейши турда. Спасибо. Жакында 20 жылдыктар келатат. Айылда 20 жылдыктар чогулуп, мектепке барып, өллөй мугалимдер менен ичип, арасынан бир практикант эжекенин боюнда болуп калып, ал төрөп, баласы чоңоюп чоңоюп азыр 22ге чыктым. Мойнундагы засосу бар баланы көрүп калган базардагы бир водолазка: «Мени алчы, мени алчы», — дейт экен. Кейши тур, чоң рахмат. Байкем достору. Байкем достору, жумуш менен камсыздандыруу бөлүмү билдирди. Эң жакшы жумуш закладчиктин жумушу экен. Бир күн иштеп, 7 жыл бош. Рахмат. Баарынан тажаган Икромка жаңы жашоо баштайын десе, эски кредиттери кое бербей атыптыр. Ал эми баарынан тажаган Кадыр аке жаңы жашоо баштайын десе, эски Икромка кое бербей атыптыр. Рахмат. Штрафной круг болсо, кенен кайрыла бересиздер, урматтуу класстар тобу. Акыркы эки команда. Байкенин бала, Байкем достору, Кежи тур. Кежи тур. Бирден. Көзү көк кыздар жигиттердин баарын голубой көрөт экен. Бизден ыр: сүйүүсүнө жетпей калган угринин арманы. Баарына чексиз. Баарына чексиз. Кадырдын тунук бетинде сейилдеп жүрдүк кечинде. Сүйүмдү айтып келатсам, сыгып салды сени эсимде. Раз, раз. Кежи тур 0,6. Кейши тур, чоң рахмат. 0,6 упай менен сиздер менен коштошобуз. Сан эмесе лидер жана байкемдин достору. Жеңген бир упай, жеңилген 0,8. Ырчы Бакыр топу кийип алса, Абу Бакыр болуп калат экен. Дагы бир тамаша. Жаңы эле операциядан чыккан бака врачка карап: «Болду эми, ака, секире берейинби?» — деп. Лидер, рахмат. Байкем достору. Ырларыбызды улантабыз. «Мактаган кыз тойдо» деген сөздү баарыңыздар билесиздер, ошол кызга арналат. Жаныңа бара албастан и алыстан карап турдум. Икром аканын ыры. Андан бери жылдар алмашты. Кара чачтын ордун таз басты. Сүрсө дагы мезгил мезгилди, эстен кетпейт чачым бар башым. Дагы бирден. Дагы бирден. Дагы бирденби? Охо, кана. Фантазияны жандырыңыз эми кайрамдан. Режим тык кетирип. А вулканизацияда иштеген бала үйлөнөрдө кызын сууга салып текшерип көрөт экен. Байкем достору. Ошто пробкалар ушунчалык катуу болот, даже кээ бир маршруткалар кыймылсыз мүлккө айланып калыптыр. Жеңишиңер менен, э? Байкемдин достору 0,8, лидер 1. Браво, кол чабуулар. Нарындыктар акыл акырындан өзүбүздүн тамашаларды баштайбыз. Келиңиздер, көрөбүз. Биздин алгачкы тамаша — Нарын телеканалындагы интервью. Уйлар кезүүдөн келди, демек, бизде Нарын ТВ. Бүгүн бизде «Ким короз, ким тоок» дегендин автору, саламатсызбы? Кадыр, могу балдарың билетти, эшикте билетти 100 сомдон сатып атышат. Тамашалаш, тамашалат, Кадыр байке. Байке, сиз бул кесип менен канча жылдан бери келатасыз? А мен мына 6 жашымда кызыл короз, мен уруштургуч болуп иштейм да. 6 жашымда кызыл кумурска менен кара кумурсканы уруштургам. Ошондон бери мына элдерди урушуп келатам. Жакшы, дагы кандай? Мен мына дүйнө жүзү боюнча заказдар түшөт мага. Мына мен Пике менен Шакираны уруштургам, Атабеков менен Меришаны уруштургам, атам менен апамды уруштургам, Сооронбай Жээнбеков менен Алмазбек Атамбаевди уруштургам. Анан жакында дагы бир эки досту уруштурдум, бирок ал сыр бойдон калып турсун, э. Сиздин тарыхыңызда мына уруштура албай калган адамдар болгонбу? Албетте, болгон. Могу Кадыр менен Икрамды 15 жылдан бери уруштура албай келатам. Эмнесине жабышты дагы алды, түшүнбөйсүң да муну. Лидер командасы, баарыңыздар эле билесиздер, ошо лидер командасындагы Нурдин инибиз роддомдо төрөлүп жаткан кези. Ана, анакей, чыгам азыр, мына чыгам азыр, э, чыгам. Сиз жакшы акушер экенсиз, эмнеге киндигимди кеспедиңиз? Э, ошо кесип коеюнчу, кел мына. Кое тур, могу киндигин түйүп коеюнчу, кел мынакей, мына эми бийле. From the trouble. Ырдап берели анда Нарын жөнүндө. Эй, эй, Нурдин, 15 мүнөт кантип ойнойсуңар мынтип? Анан аягында айта кетчү нерсе, өткөнкү оюндардын биринде Нарындын мэри жөнүндө тамашалап койдук эле, бизге таарынып калган экен. Кийинки ырыбыз ошо мэрибизге арналсын. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган. Мэрден биз кирип сом сурасак, мэрибиз берди шапалак. Эй, жолдогу кызыктар жөнүндө ырдабайсыңбы келип атканда? Вообще кызык болбоду. Дай. Жөнөдүк Ошко финалга, бир койду салдык багажга. Токтотту жолдон бир ГАИ, алып алды коюбузду шарманда. Эй, Ошко келгенде, Ош жөнүндө ырдап эле бир, Ошко келген жөнүндө. Анда вообще кызык болбоду. Давай, давай. Жетип алдык Ош шаарына. Эми тапсак деп место жатканга. Кадыр байке айтты эле болот деп ай, чалса калбады ки дала. Элдин боору ооруй баштады, добивать этсең, добивать этсең. Жаттык биз ал күнү вокзалда. Ойготту бизди Икром ака. Сүйүнүп кетсек жардам берет деп, көрсө жатып алыптырбыз анын ордуна. Ош жөнүндө ырдабайлыбы, эй, а? Мына биз Ош шаарында. Неме, пахта койсоң биякта ошондой да, пахта. Эң мыкты шаарсың садага. Дагы добивай, добивай, брат, эй. Эсептейм өзүмдү оштук деп ай, болсом да жөн гана күйөө бала. Маңдайыма жазғаным махаббат арманым, махаббат арманым. Рахмат. Чоң рахмат. Эми оюндун соңунда бизди редакторлор кечирет деп ойлойбуз. Кичине сценарийден тышкары, Кадыр байке, уруксат болсо, мына мен ар бир оюнда айтып эле келем, күйөө балаңыздармын, күйөө балаңыздармын деп. Бул жөн гана образ же болбосо тамаша деп ойлобоңуздар. Бул чындык, чындыгында күйөө балаңыздармын. Анан күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр дейт. Пайгамбар сыйлап атканда силер эмне болуп кетсиңер да? Тамаша. Анан эми айтканда эмне, уруксат болсо, мен келинчегим, өзүңүздөрдүн кызыңыздар Сезим, сен сахнага уруксатпы? Айланайын, керексиң мага, көргүм келди сени кайра, кайра. Жанымда болсоң, бул мага майрам. Мынакей, Кадыр байке, 8 айлап баратсак дагы балабыздын жынысын биле элекпиз. Анан ушу гендер пати деп коет биздин тилде айтканда. Ушу финалдык оюнга сактап келдик эле, мүмкүн болсо өзүңүз биздин балабыздын жынысын билип берип коюңуз. Бул шариктин ичинде балабыздын жынысы катылган. Өзүңө байла, байла, байладым. Жарыбыз. Бисмилля. Бир. Бештен баштайлы. 5, 4, 3, 2, 1. Керексиң мага, көргүм келди сени кайра, кайра. Жанымда болсоң, бул мага майрам. Келин бала эсен аман көз жарып алсын.